Москва шаарында алгачкы жолу «Алтын шакек» долбоору болуп өттү. Багыт Бапанов жетектеген 13 жылдык тарыхы бар «Москва кайрыктар казынасы» адабий бирикмеси «Алтын шакек» аттуу оюн зоок программасындагы маданий иш чарасын өткөрдү. Ата бабалардын салтын улай, унутулуп бара жаткан каада салтты, нарк насилин, кызыктуу улуттук оюндарын келечек урпактарга калтыруу максатында Москвадагы акындар «Алтын шакек» долбоорун негиздеп, эл алдына чоң концертин тартуулады. Долбоордун уюштуруучулары Сагынбай Алмакунов, Самара Насырова, Тазагүл Мамажанова, Гүлбара Тактарова, Бактыгүл Сали кызы. Кеченин алкагында кыргыздын комуз күүлөрү жаңырып, манасчылар күпүлдөп манас айтып, төкмөчүлөр жеринен төгүп, мукам үндүү ырчылар обон созуп, акындар ырларын окушту. Кечеге келген эл толкундануу менен кабыл алып, Кыргызстанга бир барып келгендей сезимде болуп, жан дүйнөсүн байытып, эргүү алып кайтышты. Долбоордун келечеги кең болуп, колдон колго өтүп, ооздон оозго көчсүн. «Учкунбек» каналы, 2023-жыл, 27-май.